biz ne mi 16 dekabr günü Dinar Aşıraqını öküz baş prokuraturağa barğanbız kabul alsın dep suranıp atayın bir qayırlı jasap jazıp alıp anan al günü biz kabuldamasına gir albadık anan bugün qayra men erti menen erti taŋ atpay degendey qayra barıp suranıp anan kabul aldı bizde rahmat kabul alganına şu baş prokuror özü Kurmankul Doktor Aliyevich anan özünün baya zamdarı menen управлениянын начальниктери менен чогуу кабыл алды, өтүнүчүбүздү укту. Эми биздин өтүнүчүбүз бир гана өтүнүч менен бардык. Мындай тергөөнүн жүргөн жүрүшүнө баа берген жокпуз, кылмыш иштин козголгонуна да баа берген жокпуз, анын мыйзамдуу мыйзамсыздыгына да караган жокпуз. Болгону бир гана өтүнгөнүбүз муну жакында bir iki günün aralığında Bişkek şahardık sotu kamalgandardın başkurgu çarasın karayt. Advokatlar bardık apeliyatsiyalık arz menen kayrılıştı. Anan oşondo şu başkurgu çarasın üy kamağına jolosu bayağı patpiska ne uyezde dep koyulsa oşondoy ali erkindikten ajıratpagan türünü almaştırıp bergile oşonu oşondoy oşonu koldoğula siler oşondoy ötünüştü dep oşon menen кайрылдык себеби эмнеге биз баш прокуратурага бардык бул мыйзамдуулуктун сакталышына ошолору көзөмөлдөйт жана кылмыш иштин тергөөнүн жүрүшүн дагы көзөмөлдөйт баягы башкаруу чарасындагы кандай мындай немесин түрүн алып атканда дагы булар өзүлөрүнүн немеси бар да мындай ыйгарым укугу бар анан ошол өтүнүч менен бардык эми биринчиден кечээки кыздардын абалы начар болгону боюнча айттык өзүнүн жардамчыларына орун басарларына биздин көзүбүзчө тапшырма берди кирип баарынан кабар алып чыкла ачкачылыкта жаткан баардыгына карагыла деп экинчиден айттык ал жерде аялдар үчүн өзүнчө бир оорукана жок аялдарды алып чыгып кеткенге сыртка алып чыгып кеткенге дагы мүмкүн эмес бул деген мындай аябай чоң проблема экен ал жөнүндө айтылды анан ошо негизги эле маселе шаардык сотто караганда башкаруу чарасын үй камагына деп